Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Мына ушундай болгон каштан афган козу издегендер боло турган болсо, видеонун аягына чейин байкап туруңуздар. Азыр мен сиздерге ээсинин берген маалыматы боюнча сиздерге толуктап маалыматтарды берейин. Эгерде мына ушул козулар сиздерге жаккан болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, ээси менен соодалашып, мына ушул козуларды энчикке сатып алсаңыздар болот. Козулар Үмүт деген ушул Исфанадан чарбагер бала бар. Мына ушул козулар өзүнүн чарбасынан экен, туугандар. Баардыгы ургачы дейт, ден соолуктары, жеп ичтери баардыгы зор дейт. Козулардын баардыгы энчи бап козулар дейт. Атасы дагы, энеси дагы афган койлор дейт, таза афган дейт. Кыскасын айтканда, ургачы зор козулар дейт. Кимге жаккан болсо, мына ушул козулардын баалары 24 000 сомдон айтылышы, кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп берилет деп айтышат, туугандар. Козуларды жакшылап байкап көрүңүздөр, туугандар. Эгерде көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда дароо байланышып, мына ушул козуларды энчиге соодалашып сатып алсаңыздар болот. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар. Болгону 18 баш болгон ургачы афган козулар сатылат, туугандар. Каштан экен баардыгы, өзүңүздөр көрүп байкап турганыңыздардай. Кыскасы, кимге жаккан болсо, жеринен барып көрүп алыңыздар. Баткен областы, Лейлек району, Разаков Исфана шаарында турат. Жеринен соодалашып сатып алыңыздар.